центр, нужен пас. Дальше на Алыкулова. Алыкулов смещается, есть удар. Кыргыз курама командасынын оюнчусу жаңыдан атагы чыгып келе жаткан жаш футболчу Гүлжигит Алыкулов учурда Монголияда эртең өтө турчу оюнга кызуу даярдыктарды көрүп жаткан чагы. Спортчунун апасы уулуна санаа тартып жатканын жашырган жок. Ошентсе да эртеңки беттеште мыкты ийгилик жаратат деп ишеним артып турат. Гүлжигит кандай? Кандай тиги даярдыктар кандай эртеңки? Даярдык болот атат акырындан. Жакшы болот атат. Ошол баарын атабыз. Погода суураак кичине. Ошого карабай. Өткөндө да бул Мьянма менен эметкенде дагы аябай толкунданып турдук. Ушу жеңишке жетсе экен деп анан бир гол киргизди, дебютный голун киргизди. А алем болсо, Нёманда болсо Белоруссияда өзүнүн эмесин көрсөтүп келе жатат. Мындай жакшы эмелерин көрсөтүп, көрсөткүчтөрдү жаратып келе жатат да. Анан эми эртеңки ой боло турган оюнуна да толкунданып турабыз, эми жакшы жетишкендиктерге жетишсин деп тилеп атабыз Кыргызстан курама командасы менен. Айта кетсек, жакында болуп өткөн Кыргызстан Мьянма беттешинде Гүлжигит Алыкулов атаандаштарынын дарбазасына бир гол киргизип, мыкты оюн көрсөткөн эле. Ал чыгармачыл үй бүлөдөн чыккан футболчу. Атасы кыргыз элине аттын кашкасындай таанымал белгилүү куудул Жаныбек Алыкулов. Апасы дагы маданият адамы. Азиз айым уулу бала кезинен эле спортко кызыгып, көптөгөн мелдештерде байгелүү орундарды багындырып келгенин айтат. Ошону менен катар футболчунун эл билбеген атасынан калган куудулдуктагы жайы бар. Тамаша көй бирок. Аябай мындай немедей сүйлөйт да, октой сүйлөйт да бир сүйлөгөндө анан куудулдук жагы бар. Аны эч ким билбейт, биз эле билебиз. А бирөөлөргө неметкенде жош болмуш болуп калат да, так үйдө болгондо аябай күлдүрөт биздичи. Белгилүү аткаруучу куудул парадис маркум Жаныбек Алыкулов уулу Гүлжигитке кичине кезинен эле чоң ишеним арткан. Эми минтип ал атасынын үмүтүн актап, кыргыз элинин желегин желбиреткен спортчулардын катарына кошулду. Кандай экендер болсо спирт эмес, спорт менен көбүрөөк машыгат. Гүлжигит. Элге таанылып, журтка таанылып, анча-мынча кадыр баркы ээ болуп калгандыктанбы билбейм. Гүлжигит төрөлгөндөн баштап 2000-жылы төрөлгөн, бул төрөлгөндө мен бир жыл кубанып тойлоп жүрдүм. Болочоктогу футбол жылдызын эң алгач футбол талаасына бир тууган агасы Манас Алыкулов ээрчитип барган. Анан атам айтты, апам айтты, футбол деп, футбол эмне берет сага, жөн эле койчу деп сөздөр болгон. Биздин бир тууган агабыз Жанар, ал да футболчу да, ал да чоң клубтарда ойногон, болгондо дагы улуттук курама командада да ойногон. Анан инимди 12 жашта же 11 жашта болчу. 2011-2012 жылы. Мен өзүм жет эле алып Дордойго баргам. Дордой футболдук клубуна. Агасы Мьянма менен болгон мелдеште Гүлжигит атаандаштарынын дарбазасына гол киргизген учурда өзгөчө толкундануу сезими болгонун жашырган жок. Ал алдыдагы Монголия менен Кыргызстандын беттешинде да ак шумкарлар курама командасы жеңишке жетет деген чоң ишеничте. Кыргызстан бактылуу болду. Кыргызстан ушундай дүрбөлөңдөй дүркүрөгөн мындай жакшы маанай болду да. Анан ошондо мен стадиондо өзүм отургам. Эл көп аябай. Ошондо Гүлжигит гол киргизгенде баардыгы гол деп туруп, мен 10 секундтан кийин түштөн кийин гол дегендим да. Баягы бир тууганын өзүмдү араң кармагам, ыйлагым келипчи. Сыймыктанасың, сыймыктанам. Монголия менен Кыргызстан биринчи жолу беттешип атыптыр. Азыр биздин ак шумкарлар аябай күчтөндү. Мына жылдыздар пайда болуп келе жатат. Али Мардонду көрдүңөр кандай ойноду 22-нчи номерде. Кайрат, Темирлан Козубаев, Кичин. Бул дагы Европадагы белгилүү клубтарда ойнойт. Биздин курам азыр аябай күчтөндү. Мен ишенем, Монголияны Кыргызстан утат. Белгилей кетсек, эртең 15 октябрда футбол боюнча Кыргызстандын курама командасы Монголия менен оюн өткөрөт. Беттеш Монголиянын футболдук борборунда Бишкек убактысы боюнча саат 14:00 башталат. Бул оюн 2022 жылы өтө турган дүйнө биринчилигине жана 2023 жылы өтүүчү Азия кубогуна тандоо турунун алкагында өткөрүлөт. Таза Гүлөмилбекова, Алтынбек Кубанычбеков, Нью ТВ.